5 жаш уулу, үй бүлө курган эмес. Анжелика сүйүктүүсү тууралуу маалымат таратты. Ырчы Анжелика Кайратова сүйүктүүсү тууралуу Инстаграм баракчасы аркылуу көрөрмандарына маалымат берди. Мындан мурунку билдирүүлөрүндө жүрөгүнүн ээси казак улутундагы мырза экенин айткан. Такыр сен жөнүндө элдин иши болбой койгондон көрө, аз да болсо сен жөнүндө кабатырланып тургандыгы оң окшойт деп койдум. Азыр убактым болору менен кичине инстага баш багып, жетишимче сиздерге жооп жазып калам. Көбүнчөсү жоопсуз калтырам, себеби жооптор окшош болушу мүмкүн. Ошентсе да мени менен чогуу жашап жаткандай өзүн сезген инсандарга чоң салам, өзгөчө салам, мен сиздерди жакшы көрөм. Мурун жаман сөз жазгандар азыр мактоо сөзүн аябай, бакыт тилеп жатышат. Негативди жеңдим деп толук айта алам. Ак ийилет, бирок сынбайт. Тагдырдын сыноосундабыз бардыгыбыз. Эртеңки күнгө эч ким сизге да кепилдик бере албайт. Мен мындай бурулушту эч качан ойлогон эмесмин. Башыма көптөн күткөн сүйүү келип, маанайым азыр өзгөчө көтөрүңкү. Үй бүлө кура элек инсан, 5 жаш улуу, бир туугандары менен таанышмын. Эжелери абдан сонун айымдар. Алар аркылуу таанышкам. Мени кыргыздын эң кыйын кызы дешет. Азыр ачык айтууга туура деп ойлодук. Ошондуктан эч бир сын сөз мени ойлондурбайт. Канатын кенен жайып, кучагында жылыткан, мага бардык убадасын берип, менин оюмду сыйлаган мырза бар деген сезимдери менен бөлүштү. Маалымат булагы: Аргумент kg.